Мен азыр эстеп көрсөм, Таланттын Чой концертин эстесем, туп туура мындан 22 жыл, 21 жыл мурда Рахман агайыбыз алып келип, ушул беш жигитти ушул жерге коюп, сиздин тушоо кести концертибизди кылып, «Бешилик» театры деп ачып, ушу биздин шоубуз дагы ушул жерден кесилген. Өзү эркек баланыкы көп жолу эмететилет экен да, ошо тушоосу кесилет экен, кесилет экен. Анан жөн жүрбөй, кой пой текени айта берсең, дагы кесишет экен. Ушу эми жакшылык күндөр болсун. Талант деп, Талант инибиздин атына заты жарашкан жигит болсун. Негизи ушул кыргызда атты койгондо ушул негизи ойлонуп коюшубуз керек экен да. Мына ушул адам ошол атты көтөрүп жүрө алабы, жүрө албайбы, атка карап, мындай адам, инсандын эмесине карап коюш керек экен. Мына Талант деп, атына заты жарашкан таланттуу жигит, таланттуу болсун деп Талант койгон экен. Манас деп ат коебуз го. Мына Манас деген атты көтөрүп жүрүш дагы ар кимдин колунан келе бербейт. Мына Манас деген атты ушул бизде Өзгөндө Манас Ниязов деген улакчы инибиз бар. Мына ошол жигит чыныгы Манас деген атка татыктуу жигит экен. Мынакей Манас кыргызды бүтүн дүйнөгө таанытып койду бир ат менен эле. Бар баса калган деле жок, бир жерди өрттөй берген деле жок, бирөөнүн көчүгүнө креслосун жулуп алган деле жок, бечара бүтүн кыргызга таанытып койду. Мынакей атты койгондо, мен бул жазда келгенде ушул Ошто квартира жашап атып, бир жигит менен таанышып калдым остановкада. Шерхан экен баланын аты. Мынакей Шерхан. Шерхан да оңой ат эмес да. Шерхан, Шерхан турат остановкада жетим кайып майкачан арбак. Ойлонуп коюш керек экен да. Ошо жаш балдарга ат коебуз го, мына айрыкча аял кишиге. Негизи кыргызда өзүнүн аял затына таандык сонун аттар бар го: Анара, Бермет, Ширин деген сонун аттарыбыз бар да. Жок, аны таштап атып эле Европаны ээрчип ат коебуз да. Кечээ жакын айылга барсам, бир иним кызды болгон экен, кызынын атын Аэлита коюптур. Мынакей Аэлита. Эми элестеткиле, Аэлита деле карыйт да, туурабы? 83тө кампир кетип атат, эне, атыңыз ким деп өтүп кетип атса ошол жерде. Атты да мындай койгондо ошондой эме карап коюш керек экен да. Мындай шаарлыктар башкача ат коесуздар да, мындай өзгөчө, мындай угулбаган аттарды коесуздар го. Альберт деген аттарды көрөм мен шаардан. Альберт деген чал көрдүңүзбү, апа, өмүрүңүздө? Альберт деген чал, Альберт атына жараша заты болуп калат. Айтып атпаймынбы, мындай назик аттарды коесуңар го. Эмне дейт, Мируэл деген аттарды коюп коесуңар, же эркек эмес, же кыз эмес бир аттар коюп коюп, атына заты жараша болуп калып, шаарда чоңойткондо да башкача чоңойтот да. Шаардын балдары кечке жанагы неметебет, эмне эле, ролик дебишет, нервге чейин кийип алган доңуз өзү 9да окуйт, тепкени ролик. Кечке ролик тээп жүрүп басканын көрсөң, Айнагөл жеңгеме окшоп басып калган. Үйлөнгөн тойлоруна барып калабыз да тойдо. Баягы күнү бирөө үйлөндү, айланайын. Үйлөнүп аткан баланы ушу жанына барып эле айырмалап алсаң, беркиден айырмасы жок да ушу. Кол нечке. Мына кечке коньки тебишет, ролик. Айылдын балдарычы бечара 3-класстан баштап айылдын баласына түйшүк башталат. 3-класста мектептен чыгып барып сумканы коюп коюп атып эле жумушка, ишке жумшайт го сразу. Бир жумушка жумшаганда бечараны 4-5 ишти бир бүтүрүп келет. Сен эсиңиздерде мынтет. О, тумшукка чыгып аттын арканын жылдырып кой бияка дейт, аркандалган жеринен. Атты аркандалган жеринен эми жылдырып келесең, торпокту колоттун машина айдай кел дейт. Торпокту колоттун машина айдап жетип жүрсөң, эшектерди ылдый кубала бер дейт. Эшекти ылдый кубалап түшөсүңбү? Түшкөндө ошо булактын боюнда челекте суу бар, ошону көтөрө кел дейт. Мынакей. Уже бошой элексиң да, ошо. Кирип келет, кашан этегинен тешиктен кирсең, көзүң көрүп баштанбай ошо тешикти оңдоп койсоң дейт. Мына ошо туруп кайра ошол жерди оңдо, анан кайра кирип келесиң. Өтүп келесең, куураган шактын түбүнөн эңкейип келесең, эңкейбей ошону кыйып өтпөйсүңбү дейт. Мынакей. Чыйрак. Ушу бияк шаардагылар коньки тебет. Биздикилер эмне кылат? 3-, 4-класс кичинекейинен баштап бизде коньки деген түшүнүк жок бечара айылдын балдарына. 1,5 метр пленка мына. Шап коюп аласынан ошол жерде кармап. Урган бойдон барып, Тажыбай акенин кашасын трак этип тешип кирип кетет нары жака. Бечаранын кашы көзү жарылган, кашы көзүнө арман кылбайт. «Уйнин куртка жыртылды», — дейт. Мынакей, кыргыз ушундай бир дүйнөнү таң калтырган эл болдук да. Бүтүн дүйнө жүзү кыргызга таң калып атат. Эмнеге? Азыр бүтүн дүйнө жүзү боюнча пандемияга байланыштуу тойлор, концерттер бүт токтоп турат. Бир гана Кыргызстанда той, концертке байланыштуу пандемия токтоп турат. Анакей, майрам, кудайдын куттуу күнү, майрам. Кудай ошого жеткирсин. Охо, карантинде ушу тойдон жададык дей бердик эле, карантинди сыноо үчүн берди эле Алла. Кошунаң эмес, аялыңан шекшип жашап калдың го. Мурда бери карап жат десең, нары карап жат деп, мени көрө элексиңби деп. Аялың туалеттен келсе, секин айланып өтүп кетесиң жанынан мындай болуп. Мынакей, өзгөчө майрамга бай мамлекетибизде күндө майрам, күндө той, күндө майрам, күндө той демекчи, майрамдын ушул өзгөчөсү мына эртең 23-февраль, эркектердин майрамы келе атпайбы. Бул өзү ушуну эркектер мындай кылат экен. Мына врачкалар залда, инилерибиз турасыңар го. Ушуну 23 күнү көрсөң, шаарды карасаң, анан ошто врачкалар кайып жүргөн болот. 23-февраль жок, ал силердин майрамыңар эмес, капа болбогула, врачкалар. Ал мына залда отурган акелерибиз, абаларыбыз отурат го. Ким армияга барган болсо, ошонун майрамы ал. Армия эмес, өмүрү военкоматка барбагандар кайып жүргөн болот го 23-ү. Ошол армияга качып барбай калгандар бар го, ошолор неме кылгыла, 9-мартты майрам кылып алсаңар болот да. Же 7-син кылып ала, 7-синен барып 8-сине уланып кетесиңер ошонун арагынан. Майрамдын өзгөчөсү, эң өзгөчөсү мына 8-март. Өзгөчө майрам. Көчөдө гүл көтөргөн адамдар, бирин бири куттуктаган, жеңе, майрамыңыз менен, апам, майрамыңыз менен, апамдын майрамы менен куттуктап коеюн деп гүл алып кетип атам деген толтура адам да. Ушу пахандын майрамы экен деп кетип аткан эркекти мен эч көрө элекмин көчөдө ушу. Бечара кыргыздыкы менен эркектики менен эркектиги. Келип эле жумакан жер магазинине өтүп, аркасына отуруп, ке куй мына даразы таш. Куруттан жалап алып, чечтип тура берди, анан коюп. Айымдардыкы 8-март майрамы өзгөчө. Айымдарды президент куттуктайт, э? Эсиңизде ушул. Президент куттуктайт аялдарды. Эркекти мектептин директору эмес, кароолчусу хам карабайт го эркекти. Мына өзгөчө майрам. Эмнеге? Себеби аял заты ошол нерсеге татыктуу, жарашат экен да сиздерге. Жарашат экен. Сиздерди кандай мактасак жарашат экен. Бирөө аялын ушунчалык мактайт экен. Аялым дейт экен, алтыным, сен дүйнөдө эң сулуу аял заты сенсиң. Дүйнөдө сенден өткөн сулуу жок, тамакты дагы даамдуу жасайсың деп аялын аябай мактайт экен. Өзү бул жаныбар аялдар, жаныбар деп коем да. Жем негизи аял затынан мактоо ушундай деген уже. Тамакты да даамдуу жасайсың деп күйөөсү мактап жүрүп, бир күнү күйөөсү даватка кетиптир, таксыр 40 күнгө. 40 күн даваттан келгенден кийин аялы мактабай калыптыр. Аялы таң калып сураптыр: «Эй жаным, сиз даватка кеткенге чейин мени сулуусун, тамакты даамдуу жасайсың деп мактачу элеңиз. Эмне даваттан келгенде мени мактабай калдыңыз?» — десе, күйөөсү айтатмыш: «Кечирип кой, кампир, мына шариятта калп айткан болбойт экен», — дейтмиш. Аял затын мактасаң да жарашат. Тарынасыңар, аялдарга көйнөктүн түр түрүн чыгарган, эркекке түр түрүн чыгарган эмес. Эмнеге чыгарган? Себеби аял затына жарашат. Мына карап көрүңүздөр, сонун татынакай. Мына жеңебизди караң, ака, караңчы. Өзүңүздүкүбү? Карай бериң, анын эмнесин ойной аласың? Ичинен сөгөт атат, жетти менен секреттин баарын ачмай болду бекин. Бекинип отурса деп. Өзү башка бирөө менен келгендер мына алдыңкы местарда ушулар отурат да. Аркаман таанылбайт деп коюп да. Мына кандай сонун жарашат, ака, мына жеңемдин юбкасы кандай сонун жарашат, ака. Эми ушул юбканы сиз кийип алсаңыз, жарашабы, ака? Жарашпайт. Туура? Атыңыз ким? Иә. Зиребек, каяктан келдиңиз? Ноокаттан. Тынчсыңарбы, ноокаттар? Вай, букаларды таптыңарбы? Ушу өткөн жыл ноокаттар үчүн өтө кыйын жыл болду, чын. Бечаралар мал урдатты, ортодо добуш урдаттыңар, а ушу ызы болуп жүрүшкөн ушу. Жогуңар табылсынбы? Мына Зирек экен, кара, мына жеңем юбкасын экөөбүз кийип алган болсок, о Зирек менен Тынар айнып калыптыр деп айтат. Туурабы, жеңе? А? Ы дейт. А силер биздин сымды 25 жылдан бери кийип жүрөсүңөр беле, бир беле деп атабы силерди? Таарынат оончуларга, ырчылардын баардыгы дейт, аялдарга жазылган ырлардын баардыгы. Эмнеге? Себеби аял затынын аттары ырга мындай уйкаштыгы сонун түшөт экен да. Уйкаштыгы сонун түшөт экен. Мына мисалы үчүн Ибрагим Жунусов деген агайыбыз бар. Ибрагим агайыбыздын бир ыры бар го. Бакытка толгон гүл мына, бакытым сенсиң, Чынара. Э? Чынара Ибрагим акебиздин келинчегинин аты. Сонун жарашат, э, мына. Бакытка толгон гүл мына, бакытым сенсиң, Чынара. Эми ушуну эркек арнап көрүчү, эмне болот экен? А? Бакытка толгон гүл мына, бакытым сенсиң, Калмамат деп атсаң ошол жерде. Мээрим Мураталиевадан кызыбыз ырдайт го. Махабатым, махабатым гүл болуп ыргыла. Махабат аял затынын аты да, махабат. Эми ушуну эркекке чыгарган тажыбайым, тажыбайым деп атсаң эле. Ошон үчүн аял затына бардык жакшылыктар жарашат. Аял затын макташыбыз керек экен. Ошон үчүн жалпы залда отурган аял затын Кудай буюрса, албетте, эми эртең 7-марттан 11-мартка чейин Абдулла экөөбүз бул жердеги 5 күндүк концертибиз бар. Пайдаланып айтып алайын ушул жерден. Атайын аялдарды куттуктап, 7-марттан 11-мартка чейин ушул жерде концертибиз болот. Анан ошондо айымдарды өзгөчө майрамыңыздар менен ошондо куттуктайлы. Ал эми азыр мен залда отурган жалпы биздин агаларыбызды эртеңки келе жаткан 23-февраль майрамыңыздар менен чын жүрөктөн өзүмдүн атыман, чыгармачылык топтун атынан, үй бүлөмдүн атынан, кошунам Абдыбел аканын атынан баарыңыздарды куттуктайм. Ишиңиздерде ийгилик болсун. Дагы бир жолу куш келипсиздер концертке. Рахмат сиздерге.